Мен Жиделикте отурам, Ибрагимова Жапармын. Алы сара жүрбөй калган чалдар болсо, шуну акаямат берип угуп тургула. Мен реклама кылып атам шуну. Ана тоуда кайрак жерлерге бир ак токту деген бир палек атып, ак чөптөрдү араста чыгат. Шону маймычекти тамырыга кошуп, кайнатып, дары кылып, шону ичесиздер. Ичип, мен шонон 3 күндө жакшы болуп, сарам жүрүп кетти ошол, мен шону ичип. Шуну дарыны кылып ичиңиздер, ошо аксакалдар. Эң аңсы кары аксакал чалдар ушундай болуп атат азыр энди. Шуну мен реклама кылып айтып коеюн. Шуну дарыдан жасап ичиңиздер шуну. Шунда доктурга ham барбайсыздар, сара жүрүп кетет экен шунда. Эң жакшы дары. Арыктарды бойго чыккан ал орустарды кара маймынчегини тамырынан кошуп кайнатасыздар шону. Шол эң дары жакшы болот. Коланы ичиге сүзүп коюп иче бересиздер. Саар кеч ичсе, шол жүргүзүп берет шол немени, сараны. Кичине сараны. 10та, 15те коюп кайнаса боло берет. Маймынчекти алы арыктарды бойго чыккан маймынчек тамырынан кошот ого ямшы. Кошулат. Ол эми энди ошо свежийден алып келип кошуп, тамырын сазар, алы тышыдагы немесин алып ташайт. Алы кабыгынан ичине алып таштап туруп, тазалап туруп, ошо кастрюлькага кошуп, куюп кайнатат аны. 3 литр, 2 литр куйса ham боло берет. Утуруп неме кылып, кичине кастрюльга неме кылып, аз аздан кайнаса күчтүү ham болот да ол энди. Оны ана кайрак желе Шүбелдин күнгөйлөрү бар го. Шүбелдин күнгөйү бизде мына Сарталанын күнгөйлөрү да ham чыгат ол. Мына сарда кайрак жерлерге чыгат да ол. Чөптү ичинде болот. Палеге аты мындай болуп ак гүл дейт азыр ол. Ак гүл дейт, кызыл ам дейт, кызыл ам гүл дейт. Азырда моменти азыр энди. Көрүнүшүчү? Ha. Көрүнүшү. Көрүнүшү палекти ал тарызы палекке окшоп, ак чөптөр арасында буяка буяка палек атып кетет. Буун буун болот. Ал жүгөнү буунга окшоп, буун буунда алат ошол немесин. Ал данын буун буунуда болот. Ак, ак болот. Өзү ошол. Ошо тарбуз али палек атат го. Ошонусуңарда ак чөптөр арасында палек атып, узун узун болуп, ошо мынандай буун буунда немесин алат. Данын ошондо алат. Кайсы маалда дан пышат ал? Азыр мына кашек маалда пышат энди ошол. Мына буудай орогуда. Мына Сарталанын кайрак буудайы болот го. Ошондо пышат. Жа ошол маалда болот ошо. Шонон көп эле темен кече немеде терип алып келгенде бар эди, пакетке салып койдум да, алып келиппин да, көрсөтөт эди. Сиз ошону адамдарга жасап бере аласызбы? Ha. Адамдарга жасап бере аласызбы? Дарысын? Ha, жасабам, бере берем ага келсе ошо. Жасабам, бере берем ошо. Агар заказ кылса, жасабам. Жасап бердим көбүгө ошо. Болбой калган чалдарга да сизге Сиялбай жаткан чалдар болсо, келсе, мен жасабам, бере беремин да ошо. Келе берсин, майли. Айтып коесуз. Телефон канча? Мен агар неме болсо келет, ошол мени Ажапар деген адамды үйү кайсы десе, мен өзүм ошол жерде болом, күнүгө эле үйдө болом. Өзүм жасап беремин ошол. Кадамжай район, Жиделик айылы деп болосуз. Ha, Кадамжай район, Жиделик айылы деп коесуз. Көп адам келип атат, келип. Кылып бердим ошолорго бир. О окнада бир Исмаил ал автобус минчип эди, ол ham келди. Көп адам келди, о немеде мынабу Кызылбулакта бир Карака деген мына Мексикте баласы шу ham барды. Шуга ham 2 литр али коланы ичиге кылып бергем шу. Ошо жакшы болду. Жакшы болду ол ham. Жакшы болду. Көп адамдар жакшы болду, рахмат деп кетип атат мен. Доктурда барып жаттым мен өзүм ham болуп калып. Ошо башымдан өттү да. Эркин көрүп, эртеден кийин бир күн, 2 күн жатыңчы, болбосо операция кылабыз деди. А майли, тура турчу дедим. Дароо балага тайиндадым. Бала барып өзү кылып келип берди. Ошо Сарталадан алышып келди. Алып келип, кайнатып алып келип, айнектен бере бер деди. Айнектен бери ham бир куюм чай иче, саарам, абыттайам, кечам үч маал иче бердим. Эртесиге соор менен шар жүргүзүп берди да ана. Ана. Сара баягыдай калып, ошонун бери, Кудайга шүгүр, тынч, жакшымын азыр эми. Мына. Мана болду. Шу айта бересиз, ким неме болсо, келип жолукса, мен ошо Жиделикте, Зеленый көчөдө отурамын мен, Зеленый көчөдө. Бери. Мына. Фото турган. Сүйлөп берип турайын, мына. Кара, мына кара. Мына. Мына, кара, мына тамыр. Мына шу тамырларга кошуп, баягыны кайната берет да, мына. Мына.